Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бишкек шаары, 17 сентябрь 2025 жыл, кечки курстарды көргөзүп беремин. Туугандар, сиздер баягыдай эле тырс тырс лайктардан сындырып сындырып көрүп туруңуздар. Туугандар, финанс кредит банк, кечки финанс кредит банкта кандай болуп жатат? Рубль боюнча, достор, азыр ачык иштеп жатат экен. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, сатуу 103 сом, рубль 1,047 экен. Банктар дагы көтөрүп койду рубльди. Казак теңгеси 0,15 тыйын, көрдүңүздөрбү, сатуу 1,07 тыйын. Финанс кредит банк. Сан ЛТД: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,04 жарым тыйын. Обменкалар кечкисин бир аз түшүрүп коюптур банкка караганда. Казак теңгеси 0,1610, түрк лирасы 1,90, юань 12 сом 20 тыйын, фунт 116 сом, дирхам 22 сом. Евро ЛТД: доллар сатып алуу 87 сом 40 тыйын, евро сатып алуу 102 сом 80 тыйын, рубль сатып алуу 1,04 жарым тыйын. Бирөө жазып атат, 1000 рубльң канча сом болот деп. 1000 рубльңиз 1045 сом акча болот, туугандар. Мынакей, көрүнүп турат го. Теңге 0,161, фунт 115 сом. Жакшы ой пикир комментарий калтырыңыздар, достор. Достор, МИК KGде рубль өйдөрөө экен, мынакей, 1,046 болуп турат. Эң жогору ушул жерде экен обменкалар боюнча. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 60 тыйын. Бул обменкада лидер эмир акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 103 сом 10 тыйын. Евро өсүптүр, достор, караңыздар. Рубль 1,04 жарым тыйын, тенге 0,16 тыйын, сум 0,006, дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 1,90. Евро боюнча өсүптүр, достор, караңыздар. Туугандар, могу гүлдөй болуп, могу гүлдөрдөй болуп ушул обменкада өсүп турат рубль. Көргөзүп коеюн, Мани Кеш дейт. Туугандар, бул жакты деле тартпайбыз негизи. Мына бул жерде рубль 1,047 экен, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 103 сом, юань 12 сом 30 тыйын, лира 1,80, тенге 0,1610. Ушундай экен, туугандар. Айланыңыздар, алмаштырганы келген бир туугандар кыдырып көрүп, обменкаларды айланып, баардыгын карап, кайсыл жерде өйдө болсо, ошол жерден гана алмаштырыңыздар, ылдый жерден сатып алыңыздар, туугандар. Эми аны мен сиз эле билесиздер, достор. Туугандар, Бакай банк, кечки Бакай банк иштейт. Мына, доллар бул жерде 87 сом 30 тыйын, евро 103 сом 10 тыйын, рубль 1,04 жарым тыйын, тенге 0,15 тыйын, юань 11 сом 60 тыйын, дирхам 22 сом 80 тыйын. Достор, мына, көрүп алыңыздар, кечки курстар мына ушундай болду. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий ачык жазыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Өзгөрүүлөр болуп турса, көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Биз менен болуп, каналга катталып көрүңүздөр. Көпчүлүгү катталбай көрөт экен.